Жаңгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт деген ушул бир ооз сөз канча миң жылдарды карытып, канча миң муунду карытып айтылып келет эмеспи? Ата бабадан келе жаткан салттуу ай ак калпак аталарды, ак элечек энелерди алакан жайдырып батасын алуу максатында Минкыял FM радиосунун диджеи Расул Мырза Тегин көпчүлүк күйөрмандарынын качан үйлөнөсү деген сөзүнө жооп кылып, махабатынын колуна алтын шакек салып, үйлөнүү тоюн өткөрдү. 3 Таластын кулуну Расул Мырзанын жүрөгүнө тор жайган нарымдын сулуусу Махабат Жумабек кызы экен. Бул эки жаш бир окуу жайда чогуу гана окушпастан кесиптеш дагы болот. Ошентип көптөн бери кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп, сүйүү сырларын бирге чечишкен түгөйлөр жетинин бири кыдыр болсун деп 7 октябрь күнү Бишкек шаарындагы ресторандардын биринде эл чогултуп бата алышты. Мен иштегениме 2 жылдан ашканда Махабат келип жумушка орношту. Ошентип жүрөктү багынтып, анан экөөбүз буйруса 1 жыл 2 айдан бери сүйүү мамилесин куруп, кыз жигит болуп жүрүп, андан соң 24 сентябрда баш коштук. Ойлонуңуз беле кесиптешиме турмушка чыгам деп? Бүгүн менин жашоомдогу эң бактылуу күндөрүмдүн бири. Себеби сүйүктүү адамым менен баш кошуп, бүгүн ушул туугандарыбыз жалпы бардыгы чогулуп биздин тоюбузга күбө болуп атышат. Кесиптешим, анан мурда чогуу окуган баягы курсташым катары эч качан ойлогон эмесмин мындай болот деп. Биз экөөбүз чогуу иштегенден кийин 1 жылга жакын убакыттан кийин гана экөөбүз мамиле куруп баштаганбыз. Бири бирибизди аябай жакшы билгенден кийин. Той башталып келген коноктор орун алган соң Минкыял би тобунун кыздары маралдай кериле бийлеп, үйлөнүү тойдун көшөгөсүн ачып беришти. Тамадалык милдетти Бакай Шүкүров аттуу мырза өз мойнуна алган экен. Кошак кудай болгон эки жашты көрүп көз сүйүнөт. Алардын тоюна ортоктош болуп, өзлөрүнүн белектери менен келген сахнанын мен деген өкүлдөрү Кутман Жолдашев, Алтынай Нарбаева, Гүлнур Сатылганова. Дастанчы Кундуз Таштаналиева, Сыймык Бешикеевтер болушту. Өкүл ата өз ата дегендей, Расул Мырзанын өкүл атасы ким болду экен деп кызыгып жатасызбы? Өкүл балдарга бай Сыймык Бешикеев 15-чи жолу өкүл ата болуп отурат. Ошо түз байла эфир ушунда менин концертим алдында ушул канча өкүл балаңыз бар деп мага угармандар арасынан суроо келип калды. Мен күлүп 14 өкүл балам бар, кудайга шүгүр десем, анда Расул 15-чиси мен болсом каршы болбойсузбу деп суроо берип калды. Анан эми ошол учурда чынында баягы тамаша катары айтылып аткан суроо катары эле мен сендей кыргыздын мыкты мырзасына эми өкүл ата болуш биз үчүн чоң бир сыймык, чоң кубаныч катары кабыл алмакпыз деп эме кылып койгом. Ошол баягы пенденин оозунда болсо алардын кулагында дейт эмеспи? Анан ошо периштелер ошол күнү оминдеп койсо керек бизди. Кудай буйруп, мына бүгүн ата бала болуп бүгүн бир жакшы куттук айтышып атабыз. Тойдун экинчи бөлүгүн жаштар улады десем болчудай. Аскат Мусабеков. Омар. Гүлжигит Калыков. Ильяз Абдырзаков. Нурлан Насип. Нон-стоп дуэтинин ырлары менен коштолуп эле жатып калды. Биз нон-стоп дуэти. Расул Байке. Махабат, ты?
Чын жүрөктөн Үлпөт той менен куттуктайбыз. Бактылуу болуңуздар. Расул Мырзанын кесиптештери жана конок катары келген ырчыларда өз ару тилектерин айтып өтүштү. Бүгүн биз абдан толкунданып турабыз. Куттуктайбыз. Ушу жерден айтып кетсеңиз, баягы келин алып атасызбы же кыз берип атасызбы? Кандай түшүнсөк болот? Экөө тең бирдей. Бирок чын чынында келгенде мен Расулду уулум деп коем. Анан ошол жагынан алып караганда келин алып атам го. Расул абдан жашоодо да жөнөкөй жигит. Андыктан махабат жөнүндө кичине билбейт экем. Бирок махабат жакшы жигитке түш болгон десем жаңылышпайм. Кармашканыңыздар эч убакыт үзүлбөсүн. Көп балалуу болгула. Себеп дегенде адам баласы үчүн чоң байлык бул өзүнөн кийинки бир жакшы туяк калтыр. Ошондуктан көп балалуу болушуңуздарды чын жүрөмдөн каалайм. Ырчакбар Сүйүнбаевди акыркы күндөрү сахнада көрүнбөй кетти эле тойдон келинчеги Кундуз экөөнү да көрө алдык. Биздин заман жакшы болуш үчүн Расул менен Махабатка окшогон жаштарыбыз көбүрөөк керек. Себеп дегенде адамгерчиликтүү, адамды улун уулудай, кичини кичүүдөй сыйлаган жакшынакай жаштар. Андыктан биз үй бүлөбүз менен эң жаман дегенде эле бизге окшогон бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун демекчибиз. Төкмө акын Алы Туткучев да тойго конок катары чакырылыптыр. Расул менен Махабат баш кошуп атышат. Бул баш кошуу албетте эң жакшы нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын бир хадиси бар да. Адал никелешкиле, көп балалуу болгула, акыретте үммөттөрүмдүн көптүгү менен мен сыймыктанайын деп. Демек бул үйлөнүү дагы мындайча айтканда жакшы иштердин катарында. Бирок үйлөнүүдү оңой көрүп алышып, кээ бир жаштар эртеси күнү жашоодон аксап калып аткан учурлары бар. Бирок мен ойлойм, бул эки жаш экөөсү тең акылы дагы, билими дагы, адамгерчилиги дагы, маданияты дагы бардыгына жетет. Булар ал жактан кыйналышпайт болуш керек. Андан соң сүйүңөр эч качан өчпөсүн, оттой жалыналып күйүп турсун деген ураан менен эки жаштын тоюнда өзгөчө эсте калган шамдан жасалган жүрөкчө от алып, ортосунда Расул Мырза жубайы Махабат менен бийге түштү. Ошентип турмуштун алгачкы кадамдары таттуу болсун деген ниет менен эки түгөй таттуу торттон ооз тийишип, торттун үстүңкү бөлүгү жаш жубайлардын үй бүлөлүк капчыгына салым болсун деп аукционго коюлду. Баштапкы баасы 2000 сомдон башталган тортту диджей жигиттин күйөө жолдошу Шумкара Тумырза 5000 сомго сатып алып, торттун ээси аталды. Ошон үчүн Шумкарга бир кол чабыңар. Бооке Шумкардын берген 5000 сомуна биринчиден Адинеге өнүмө жашыл буюм арда. Экинчиден анан сактап койгула болсунгага. Үчүнчүдөн эркемен достордун машинасына керек. Кол чабуулар менен башына барабыз. Өз кезегибизде биз дагы жаңы гана пайда болгон үй бүлөгө бир элдин ата энесибиз, миң элдин даанасы болгула. Жаңы өмүрдө жолдоруңар байсалдуу болсун, бири бириңерге күйүмдүү, эл журтуңарга сүйүмдүү болгула деген ак тилегибизди айтып кайттык.